Кортурук чыгып алазар. Жаш балдарды абайлагыла, ат тебелеп коет, экөө тең такалып атат экен. Кармашып койгула, кармашып. Эми мынакей, мындай кармаш керек. Так. Мына мунун эң иштейт мынакей. Мына ушуну эң иштейт, мына ушундай эң иш керек. Мына ушундай эң иш, мына ушуну эң иштейт. Жанакыдай чапкылабай кармап атат. Мына эркекче болуп атат буяга. Өздөрү аял болгону менен, зато эркекче эңишип атат. Анча мынча эңишке түшүргөн эркектер, үйрөнгүлө ушуларга. Үйрөнгүлө жана халат кийип эңишип жүрбөй эле кийип палвандар. Кач калганыңар, качкыла, аттын башына тийбегиле. Көйнөктөн кармабай жок. Анан же приз берүүчүбүздү билбей, же аякты карай албай, же жерди карай албай, неудобный болуп, анан ии деп отурбайбы. Аттын башын таңдап алгыла. О, тизгинди кыскараак түйүп берип койсоңор, ушу кыйналбайт эле. Эң болот, катта эң иш, катта эң иш. Тизгинди кыскараак туруп чык. Билектер өткөрүп койгула. Тааныштырбай калыппыз. Кызыл көйнөкчөн эжекебиз кайсы адресин айткан? Азамат анаке. Ай, азамат мынакей. Кол чаап коюңуздар. Мынакей, таза эңиш болду мынакей.